Америкадан. Ар ким барып калса, ошол жерге сыйлап койгула деп. Ошо Америкада жүргөн мусулман бир тууган досубузга дагы Алла өмүр берсин. Içerek. Çay yok. Baştan. Касиев Нургазы агабыздын 5000 салымы. Арген палбан. Мына жоролордон. Дуа кыл, кел, иним. Акалар, салам алейкум дагы бир жолу. Эмне тилеп улак берип аткан болсоңуздар, баландардын дубалары тийсин. Эч качан кыргыз элинде жамандык болбосун. Мына, ака, Алла ыраазы болсун сиздерден. Ака, Муса ака, ушундай жылда 2 күн той бересиздер, ака, элди сүйүнтүп. Жай ортосунда. Ар дайым үй бүлөңүздөрдө жакшылык болсун, ака. Ушундай уюшуңуздардан жазбаңыздар, ака. Алла ыраазы болсун. Алмаз акама дагы бир жолу рахмат, жаным. Ай, баракелде. Мына. Арген палбан, Азамат, куш келипсиң, атактуу палбан. Жапайы деген аргымак менен. Азамат, Арген палбан. Эреништин чемпиону. Жапайы аргымак менен Арген палбан. Келиң, ака. Аксакал, келиңиз. Барпыдан кийин аксакал каалоо тилеп. Арген, Арген, кандайсың? Жакшысыңбы? Кош келипсиң. Арген, бир жакшы сөздөрдү угуп калып келдим да. Бу Америкадагы ким болду экен бу? Алмаз деген ака. Мына Аргенди ушул жака келип калса, ат жүктөп барат, мээнет кылып барат. Менин салымыман, менин атыман берип коесуз деп 50 доллар которгон экен. Алла ыраазы болсун, а. Менен алиги Москвада чогуу жүрүп, ысык суукта жүрүп, анан мына көчмөндөргө эми келгенбиз. Чогуу келип. Алла ыраазы болсун ушу Америкадан. Молодец. Кечээ чалып атып эле, антенна жок болуп атты. Эле связь жок, Wi-Fi хам жок. Рахмат, ака, сизге. Куш келипсиң дагы бир жолу, а. Элдин керегине чыгып жүрөбүз. Арген, бул мен тага журтум да, булар өрт. Кайсыл жерде булак болсо, ортодо жарап жүрүшөт.